Андан мына бүгүнкү менен жыргап жаша. Мына өткөнкү өтмөк, ал өтүп кетти. Келечек белгисиз. Бүгүнкү күн неаматтай. Бүгүнкү күндү жакшы жашабайлыбы? Бүгүнкү күндү жакшынакай тамак ичкиле, машалла. Жакшынакай бир достор менен сүйлөш, балдарың менен отур, келинчегиңди өп, күйөөңдү сыйла, ата энеңе бир телефон чалып кой, бар болсо чайыңды берип кой, машалла. Бүгүн кичине ишиң бар экен, сүйүңө же жумушуңа бар, коллегаларың менен отур, кофе ич, бир аз бир жакшынакай эме кыл, жаман телефонуңду чукула. Жыргап жашай бербейсиңби? Намазың бар келе, намаз окуп кой, даватка барчы, даватка барып кой. Мына бүгүн да. А эртең өлүп калышың мүмкүн да. Анан жүрбөгүлө, анан 100 грамм ичип коюш керек экен деп. Болбойт андай. Жыргаштын да жолдору бөлөк, жолдору бар, машалла. Азыр же ооругандардан сурачы. Айыксам, жыргамакмын деп атасыздар. Көчөнүн бай болуп, бүгүн кедей болгондон сурачы. Баягы байлыгым болгондо башкача кылмакмын деп атат, туурабы? Кечигип калды алар просто. Сенде бар ден соолук бүгүн. Бүгүн жырга, бүгүн жаша. Бүгүнкү күндү колдон, эртең болбойт бул. Эртең окшоштурам десең, окшошпойт. Ай. Ошондой экен, короче.